Старый толчок, Дордойго жакын аралыктан 49 000 долларга ушул үй сатылат, туугандар. Жакшы жери, природный газ бар экен. Жери 6,2 соток, 6 сотоктон көбүрөөк. Көчөлөрдөн кенен. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Ээсинин номери экранда жана описанияда «Ээси тел» деп жазылып турат. Сатылуучу үйдүн жайгашкан жери Кирпичный же болбосо экинчи аты Красный Строитель, Гончарная, Вторая Гончарная көчөдө үй жайгашкан. Сиздер үйгө келүү үчүн Нижний Аларчанын центральный көчө, Кыргызская көчө менен келип, бир аз чыгышты карай жүрсөңүздөр, автобустун конечный, андан кийин Бельская жана Гончарная көчөсү кесилишет. Ушул жерден түндүктү карай кирсеңиздер, үй жайгашкан. Бул жагынан Теңдик менен да кирсеңиздер болот. Анан, туугандар, Старый толчок, Дордой базарына бул жерден машинеңиздер менен бат эле барып кала аласыздар. И бул көчөдөн жүргөн көп эле маршрутка автобустар бар экен: 257, 50-автобус жана башка бир төрт бештей автобус маршрутка жүрөт, туугандар. Бул сатылуучу үйдүн көчө тарабы, дарек Экинчи Гончарная көчөсү, 22-1 даректе жайгашкан. Участогунун аянты жалпысынан 6,2 соток. Эң эле түштүк чек ара бул жерден гараж, көмүркана, забор жана дарбаза, калиткалары. Түндүк чек ара болсо, мына бул жерге чейин болуп калат, туугандар. Жолдору кенен, электр энергиясы бар, природный газ бар, суу, баары бар экен. Мектепке балдар бул жерге, Красный Строительдин өзүнүн мектебине жөө эле барып келишет. Чыксаңыздар, жанагы автобустун, маршруткалардын жүргөн көчөсү, конечныйлери, туугандар. Андан ары мынакей бул короосу. Дарбазадан киресиздер, көп эле машина койгонго жайы, ылдый тарасы жакшы болгон. Бул жакта 79 квадрат метр болгон үй болдугуна экен, туугандар. Чек арасын экен, бул шиферден болгон заборго чейин. Бул жагы жашыл зонасы, сырткы жатканы, жанагы гараждын бул короо тарабынан көрүнүшү көмүркананын, туугандар. Так, бул жагы навес жана навестин ары карай өтсөк, дагы огород, кошумча курулуштары деле бар экен. Ал жагын азыр видеонун жүрүшүндө дагы көргөзөм. Документ боюнча кызыл китеби дагы, техпаспорту дагы, баары ээсинин колунда. Алсаңыздар эле, сразу эле оформление дейт, туугандар. Андан ары киргенде кухнясы жана тамактануучу бөлмөсү, кухонный мебелдер, газовый плита, газ киргизилген, раковина орнотулуптур. Бул жагында көмүр менен жылыткан жана газ менен жылыткан котелдор. Андан кийин душ, ажатканасы мынакей. Жалпысынан, туугандар, жалпы кухня, душтар болуп 79 квадрат метр болгон үй экен. Андан кийин киребиз, бул жакта холл, көрүп турганыңыздардай ремонт, туугандар. Мынакей отоплениянын батареялары, полдор жыгачтан болгон пол экен, бул жагы ламинат окшойт. Так, бул жерде залы, батыш тараптан пластик терезелер, кондиционер. Бери карай киребиз, балдар бөлмөсү, чыгыш тараптан терезеси, потолок бийик болгон жакшы үй экен, туугандар. Так, андан ары негизинен Старый Толчокто жана Дордой базарында иштегендерге жакшы вариант. Ал жака сиздер машинеңиздер менен бат эле барып калсаңыздар болот. Так, и бул жерде спальный бөлмөсү, туугандар, мынакей. Так, андан ары, так, үйдүн бул батыш тарабынан көрүнүшү. Бул жагында мындай кенен тротуар, дагы бош жери, кааласаңыздар, кошумча курулуш кыласыздарбы. Бул жагында навес, складдары да бар экен, чек араларына байкалып эле турат мындайынан. Бул жагы бул жерге чейин, түштүк жагы бул жагына чейин жана бул үйүбүздүн батыш тарабынан көрүнүшү, туугандар. Так, бул жагынан катарынан эки склад. Навестин түбүнө азыр теннисный стол туруптур. Негизинен алсаңыздар, тапчан, стол ушундай коюп койсоңуздар деле болот экен, туугандар. Так, видеонун башында айткандай, Дордой базар тарапка, Старый Толчокко да жакын. Негизинен бул райондо ушул швейный цехин алектенгендер деле көп, туугандар. Жери кенен экен, үйдөн сырткарыда бул жана кошумча помещение салып аласыздарбы. Баасы болсо бул үйдүн 49 000 доллар сурап атыптыр. Анан реальный клиент менен дагы сүйлөшөбүз дейт. Ээсинин номери 0500 85 55 70, туугандар, 0500 85 55 70. Лайктан басыңыздар, ушундай үй издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер.